аял зат, сенсиз өчөөр чырагы тирүүлүктүн, сенсиз дүйнө чулган ар караңгыга деп улуу ойчул Омар Хайямдын айтканы бар. Ооба, кең аламды кучагына алган аял заты өзүнүн мээрими, назиктиги, сулуулугу жана боорукерлиги менен айырмаланат. Мындай жагымдуу сөздөрдүн аял зат үчүн аягы чексиз. Айта берсең түбү жоктой сезилет. 9 томдук китепте да ыр болуп жазылып, улуу акындардын калемин сүйлөткөн ал дагы аял. Ар бир мырзанын жашоосунда аял затынын ролу зор. Аял эне, чоң эне, тай эне, эже карындаш, өмүрлүк жар. Ырчы Султан Садыралиев бүгүн бизге өзүнүн жашоосундагы аял заты тууралуу жылуу кебин айтып берем деп турат. Биз үчүн мен апам байкуш 15 жылдап резинка өтүп кийип чоңойтканбызды. Даяркада баягы уй саап постоянно. Мен дагы учурлар болгон, чыбыкты кармап алып, ар бир уйду кармап айдап келип, анын куйругун кармап турчумун мен. Анткени баягы чымындап мен куйругун минткен кезде көздү ура берет да, көздү бетти. Апам менчи анан кармап турчумун. Баягы абдан кыйналып көп жыл апам байкуш эметип анан бизди чоңойткон. Негизи эле баягы бул нерсени эч жашырыштын кереги жок да. Апам чоңойткон десем болот баягы бардык бир туугандарымды. Анан абдан кыйналып ошол азыркы учурда апам 60 анан эл аралап жүргөндөн ар кандай нерсе көрөсүң. Өзүмдүн апам менен тең кээ бир эмелерди көрүп калам баягы айыл затынчы, апалардычы көрүп калганда аябай мынтип карап аябай ухоженный апалар болот го мындай. Көрүп алып дейм, мен апам деле ошондой болмок если сиздей болуп жүргөндө деп эми кызганып кетем. Ошол нерселерди көрүп алып, себеп апам байкуш жакшылык баягы кызыкты көргөнүнө бир ашып кетсе бир 5 жыл болду. Баягы баласы жетилгенден кийин көрүп атат. Анан мындан ары апама жалаң гана бакыт каалай тилеп, жалаң жакшы нерселерди өзүм оорусам, мисалы кыйналсам, бир демсе болуп калсам, мен эр жигиттин башына ар демсе келип кетет да. Дайыма эле сонун боло бербейт. Ушундай учурларды да билгизбеген аракет жасайм дайыма. Себеп мындан ары ооруткум келбейт жүрөгүн. Баягы бизде айылда тоок анан баягы юндуктар бастырат да чумуртка салып. Анан кичинекей болчумун, анан барып баягы мультфильмден эмелерден көрүп алчумун да. Көрсөң эле жумуртканы тешип анан жумурт жөө чыгып калат го мынтип. Мультфильмдерден ошону көрүп алып мен да ошондой кылам деп барып тоокту тургузуп берип жөөлөрүн чыгарам деп жарып толтура жумурткаларды. Анан ошондо апам чубук менен абдан баягы коолап салып алган эсимде бар. Экинчи антпейм деп ыйлаганмын, экинчи үйтпейм үйтпейм деп казакча. Кичинекейимде эсимде бар, азыр эстеп кеттим апамдын урушканы. Сен өзүң дастан айтасың, ошол дастаныңа жараша жашабайсың деп абдан кыйкырган эле да. Баягы сөздөрүм көп эле да эми баягы казакча айтчумун көбүнчөчү. Анан мисалы кандай ата ананын кадырын балалы болсоң билерсиң, агайындын кадырын жалалы болсоң билерсиң депчи. Баягы сөздөр бар го, өзүң ушундайларды айтасың, өзүң ошолордой болуп жашабайсың деп бир кыйкырган эсимде бар да. Кичинекей болчумун, 6-5 класс болчу. Анын үстүнө өзүм 11 бүтүп эле кетип калдым да үйдөн. Анан ата энеңдин кадырын алыста жүрсөң да билесиң да. Бирок келинчегим эсимде бар, роддомго алып барат баягы төрөйүн деп атканда, экөөбүз эч кимге айтпай урданып барып төрөгөнбүз. Экөөбүз мен деле төрөгөм анынчы. Чындыгындачы баягы мен өзүм катышкам ошол эмеге. Баягы мен деле эле халат кийип кирип катышкамын да. Себеп ушунчалык баягы жалгыз тургум келбей койду. Келинчегим кыйналып атканачы, анын жанында болоюн дедим, муяктарын баарын тутуп салган келинчегим кеч кетип мынтип берчи, кыйналат турбайбы. Ошондо апамды бир эстегем, апа сиз деле мени ушинтип төрөгөн экенсиз го депчи. Келинчегимдин негизи кыялдары көбүсү эле жагат, жаккан үчүн турмуш куруп жашап атам. Бирок эми сөз эч кандай адам баягы телегей теп тегиз болуп келбейт. Сөз бир жеринде бир кыялдары болот. Келинчегимдин мага чорт мүнөзү жакпайт. Баягы иногда мындай туруп туруп эле мындай чагылгандай чагылып кетет. Ошол кезде мага мындай жакпай калат да. Мисалы машинаны алсаң состояниясын жактырып аласың, же болбосо моделин жактырып аласың, болбосо баягы болот го эми объемун жактырып аласың, объемун жакшы экен, жакшы тартат деп. Анан эми аялды
алганда билбейм, мындай билбейт кесин, кайыр турган турпады жагат, анан алат кесин. Асел кичинекейибизден чогуу өскөнбүз, бир айылда Алексеевкада Көгөй деген 8-чи класстан баштап мен ошол жакта окугам. Асел мен барганда 6-чы класс окучу. Анан кайненем жөнүндө да айта кетейин, кайненем ошол школдо бизге сабак берчи, физика сабагынан берчи. Анан баягы эки-экиден калып пол жубат да, баягы эме болупчу школдо. Эми балдар качып кетебиз көбүнчө, анан кыздар калып экиден калып пол жууп, баягы школ класстын полун жууйт го, дежурный эме. Анан ошол кезде бир карасам, сабак бүтүп кетип баратсам, ошо Аселдин бир подружкасы менен, классташы менен пол жуап атыптыр, 6-чы класс окуйт. Анан мен барып кирип тийишип, кучактап, кыйнап бетинен өөп, анан ошентсем апасына айтып, апасы мага урушуп, мектепте иштейт апасы да, Айсадыр Алиев, менин кызыма жолобой жүрчү деп. Анан ошол кезде бир аябай өзүмө цель коюп койгонмун, тиги барып мен сени алам депчи. Баягы ошон үчүн айтат экен го, баягы бала сүйсө жетет депчи, сүйсө алат дейби, кандай дейт, ушундай жакшы сөздөр болгон. Анан ошодон келип кийин Нарынга окуп кетти Асел. Мен Таласта калдым, 11-де бүтүп бияка келип чыгармачылык менен алек болуп жүргөн бир күндөрүндө жолуктуруп калдым кайра. Кайненем менен мамилем жакшы, аябай жакшы киши, окуган баягы мугалим, мындай педагог адамдар өзү жан дүйнөсү бай келишет. Ар бир бала менен көнүгө сүйлөшө берип, ар бир адам психолог болуп калат ал кишилер. Негизи эле менин кайненем жакшы адам, өзүн абдан жагат, сүйлөшкөн дагы баягы камкор көрсөткөн, баягы мамилеси бизге деген дайыма үйдүн ынтымагын карап турат. Баягы кызына да көп жакшы эмелерди айтат, баягы советтерди. Мен баягы үйдүн ошол үй бүлөнүн мен жалгыз күйөө баласымын. Алар өзү үч бир тууган, Асел эки байкеси бар, анан эң кенжеси кыз, үч бир тууган. Анан мен кайталангыз күйөө бала деген сөздөр бар, өздөрүн бир келип ушул баягы бир эле кыз болгондуктан баягы эркелетип жакшы көрүшөт. Барсаң эле кайненем билет мен эмне тамак жакшы көрөмүн. Постоянно беш бармак жейм мен, камыр тамак жакшы көрөм. Анан камыр тамакты жеп атып дагы айран менен жегенди жакшы көрөм. Анан дайыма мен барганда айран табып калат, камыр менен чогуу. Мен өзүм беш бир тууганмын, үч эжем бар. Мен үйдө эң кичүү кенже баламын үйдүн. Апам тамашалап аябай көп сүйлөйт, последний патронум деп калчу. Баягы өзүнүн баягы подружкалары отурса эле кичинекейинен эсимде бар. Анан байкем бар, байкем менен үч эжем болсо, булар үчөө тең турмушта, чоң. Анан кичинекейимде ошолор чоңойткон мени. Үчөө бир убакытта бейбаштык кылып колума жанагы ороп талып алып, баягы зороду атпаймынбы, ошондой аябай кызыгып. Анан мен тоого барып тиги тикенек мекенектерди чапкылап, анан тиземди кесип алгам да. Анан 6 ай төшөктө жатыш керек болуп калып, анан ошол учурда үч эжем менин школдогу сабактарымды алып келип, мага үйрөнөтчү сабакты. Атам кыйкырчу, могу бала кийин программадан артта калса силер жооп бересиңер депчи. Анан үчөө тең азыркы учурда бала чакасы бар, 30-дан ашып кеткен. Биздин үйдүн улууларынын баардыгы кыздар болгон. Үчүнчү эжем аты Бурул. Баягы ырымдап бурулсун, эркекке бурулсун деп анан атайын Бурул деп койгон. Ошол Бурул эжем үйдө аябай биздин баягы үй бүлөбүздө чыгармачыл адамдар көп. Ошол эжем азыркы учурда культура менен иштейт, дом культурада Казакстанды ардайт. Анан домбура менен көп баягы сабактарды алгам ушул эжемен дагы. Кичинекейимде баягы жайында жылыңайлак эшикте ойнойсуң айылда, ойноп келип, үч эжем үйдүн полун жууп, баарын тазалап койсо, из калтырып кетчү элем таманы менен жылыңайлак эшикте чаңды басып келип.
Anay bay uğurçele men qolap. Ay sultan talqaladın ele talqaladın dep. Anan kechinde oşol ejelerim juntçu, baña qalıp barıp üysün bañası bar kişineki. Anan kechintip alıp uurgulap men juuntup koldorum bar kesilip ketçim o tizem o jerlerim ayılda. Anan moğ jerim takırayık bachele jara bol. Постоянно кулайм да. Атка минем, тайга минем, эшекке минем. Анан ушул эжелерим негизи мен апам айтып калат өзү дагы. Баягы эжелер болгон сонун экен да баягы. Биринчи нянькадан кийин лялька деп коет го бизде. Ошондой болуп баягы үч эжем бирин-биринин колунан түшүрбөй бакчу мен карапайбай. Апам деле бакпай калды да жакшы. Эжелерим эле карап чоңойтуп. Эки эжем бар, жаксы көл анан, таттуу көл. Ал эки эже менен сырдашкан жокмун, себеп мен апамдай болуп эле тарбиялап калышкан. Улуу аябай сырдаша албайм жакшы. Эң кичүү эжем Бурул менен жакшы сырдашмын, мен көп сыр айтышып калабыз отуруп. Негизи эле өзүм бул турмушта эң эле жакшы сырдашым бул апам болбой эле. Эмне болсо эле апам айтам. Азап тарткан жокмун, болгон эле баягы. Бойдок жашоо менен азыр жашоо эмне привычный болуп жүрдү кичине кыйналып мындай бир кандайдыр бир эки үч айтчы мындай көнө албай бир кызыктай болуп эле баягы ответственный болуп кечинде мисалы угандап досторум менен бир жака бардым ошол жакта кала берчү элем да мисалы эртең менен келип калган учурлар болот бойдок кезимдечи бир жумалап көчөдө жүрүп деле машина менен бир жумалап жүрүп жүрүп анан үйгө баягы кийим которгону болсо да ушундай учурлар көп болчу анан азыр болсо эми андай жашоо эмес азыр аябай мындай расписание менен жашап калдым эми сүйүү деп деле айта албайм эч кимге өзү бул турмушта сүйүү убагында бар деп аябай ишенчү элем мындай укмушмун сүйүү деген менин сүйүүнү мындай кыял менен түшүнчү элем да сүйүү деген бул экөө бири бирин катуу жакшы көрүп менин түшүнүгүм да бул катуу жакшы көрүп анан такыр урушпай бирин бири менен бирин бирин жаман көрбөй дайым кучакташып дайым чогуу болуп ошондой элестетчү элем да сүйүү дегендичи мындай бирин бирин эзилеп карап кичкичине отурган анан сөздөр барго баягы хоть с тобой на край света деген сыяктуучу ошондой болуп чогуу жүрөт деп элестетчү мен сүйүү дегендичи анан кийинки учурда турмуштун мындай бир кандайдыр бир эмелерин көрүп отуруп мен буну сүйүүдүн ушунча сүйүүдүн бар экенин эле мындай күмөн санап калдым себеп көп адамдарды учурда көп кезиктирем мисалы баягы бир жумушуна карап болбосо баягы жетишкендигине карап тийип алып анан ал жетишкендиктен ылдыйлап бараткан сайын мамилени өзгөртүп мисалы аял затычы анан акырын акырынан мындай жаман көрүп мындай жактырбай ушундай учурлар көп болот мен көп көрөм мындайларды көп кезиктирем себеп өзүмдө көп досторум бар мисалы ар кандай мындай бир мындай толук эмеде турган аял затын көп кезиктирген жокмун мисалы келинчегим менен эле өзүмдүн эле келинчегим менен эле мисалы көп жашадым мына эки жыл болду эки жылдан бери жашап келебиз чогуу убагында сүйлөшүп жүргөн кезимде кыялданган мисалы сүйүү мен абдан баягы ой укмушумдай мындай сүйүшүп күйүшүп отура бергенбиз курсандай эмес экен балалуу болот экенсиң сүйүү деле акырындан арыктап бала көтөт экен анан анын да ою балада сенин да оюң балада баланын ою талаада ошо менен жашоо жүрө берет экен айымдар сулуу дейбиз анан алар эмнеси менен сиз мага аял заты биринчиден баягы келбети менен сулуу болот эми сөз баягы жагымдуу бир өзүнүн баягы тарта турган тартымдуу бир баягы эмне деп койчу эле өзү тартымдуу болот го бир келбети мененчи анан негизи эң сулуулукту мен бул түшүнгөн аялды анан кыз аял затын түшүнүктүү аял затын анан мындай жан дүйнөсү бай анан кыял кеч ушундай аял заттарды сулуу деп эсептейм анан мындай тарсылдап мындай болот го кыз мындай андай кыздарды көп сулуу кыз катары эсептей албайм
мен сулуу деп ошондой бир кантип түшүндүрсөм болот, мындай келбетинен дагы айта албайм да, мындай келбети да укмуш деп да айта албайм. Себеп мен келбетке деле укмуш карабайм. Сулуулукту эзип ичесиңби дейт го кыргызда. Билбейм. Айтып болбойт эми. Бирок эми кол көтөрбөгөнгө аракет кылып жашайбыз. Себеп эмне кереги бар эми кол көтөрүп жардамсыз. Өзүм баягы жардамсыз адамдар кол көтөргөнү жаман көрөм. Мисалы мындай мындай өзүм алым жеткен адамдарга кол көтөргөндү көпүнчө жаман көрөм. Мындай жетпей мындай алым жетпеген адамдарга кол көтөргөндү жакшы көрөм. Эмне кереги билбейм ушундай эле ал. Бул макалдын да кандайдыр пайызда чындыгы бар. Негизи жанатан бир айтып атпаймынбы, бул макалдардын мааниси өтө чоң. Мен кошулам бул сөздөрүңөргө да, бирок бир жарым пайызда кошулам. Себеп баягы чындыгында кыз кезинде эч кимди билбейсиң. Баягы дайыма эле созулуп алып бергениңди жеп жүр кафеге барып сен кирип өзүнүн мнениясын айтпай только сени угуп машинадан чыкпай отуруп мен 3 сааттан келем чыгам деген учурлар болот да. Мисалы сен чыкпай отурат, анан алып баягы аялың болуп чогуу жашап калгандан кийин баардык эркекте бар бул нерсе. Баягы эртеси үйлөнгөн эртеси эле чыгып баратсаң каякка дейт да уже. Бул уже бул закон ченемдүүлүк, бул баардык эле эркектин башында бар. Себеп анткени сен баягы кыздар өзүмдүк кылганды өтө жакшы көргөн калп булар. Баягы өзүмдүккө деп алат уже, алгандан алып алсаң уже бул меники целиком болду, эч кимдики эмес деген бир баягы ушундай бир эмелери бар аял затынын. Эми муну биз өзгөртө албайбыз, бул өзү баягы табияттын таттуу мамилеси десек болот. Султан менен коораша отуруп ал маек дүйнөсүнө сүңгүп кетти окшойт. Айтып алдыбы же айтып салдыбы анын көңүлүн эмес жүрөгүнө так калтырган айымдар да болгон экен. Болгон калпычы айымдардан көп көңүлүм калган. Эми алдаса болот адамдычы, мисалы алдаса болот мынтип жөнөкөй эле да. Мындай бүгүн алдадың да, эртеңки күнү кече алдагам мен сени. Мен ушундаймын да, бирөөнү алдап койсом эртесин барып иши айтам, мен сени кече алдагам, айтып коеюн эле, мен сени алдагам депчи. Ушундаймын да. Мындай ушундай бир аялзаттар болот, 2 жылдап 3 жылдап алдаган. Кантип жүрөгүнө сактап сен менен чогуу жүрө берет да. Мен ушул аял затына көп эме таап алам. Баягы просто болгону эле таң калуу менен карап калам да. Мисалы да, мисалы менин жашым 30-30 да, мен 30-дамын, сени жакшы көрөм, эгос эми таанышкан күндөн баштап дейли, жөнөкөй эле нерсе. Анан арадан жылдар өтүп 3 жыл өтөт да, сен уже 33-кө чыгып атпайсыңбы 3 жылдан кийинчи? Туурабы? Анан кокус эле сен баягы за границы кетишиң керек болуп калат да, э жөнөкөй эле да. Жүр эми дейсиң да, жүр деп эле өтүп баратсаң эле, берсең паспортуңду деп калат эми, берсең эми көрөйүн. 3 жыл болбой паспортумду көргөн эмес да, караса паспортто 24-тө да. Мисалы да, жөнөкөй эле нерсе. А сен аны менен 3 жыл сырдашсың да, мисалы 3 жыл чогуусуң, сырыңдын баарын айтып бүткөнсүң, уже калбай калган сырдан эч нерсе жок. Анан ошол эле учурда сен кандай мындай эмеге каласың, бул жаман нерсе да, өтө эле жаман нерсе да. Баягы ушундай учурлар болгон, менин башыман өткөн. Мен ушундай алдаган учурлар болгон, мен абдан баягы ошол кезде абдан шок болгом да, мындай чындыгындачы. Мындай отуруп калгам да, мындай жаман болупчу депчи деп мындай ушундай да болуп атырбайбы дегем да. Бейиш энеде экен, бейиш балада экен, бейиш тынчтыкта экен. Үчөөңөр бар болгула, үчөөңөр оорубагыл алайым. Асманыңар күлүп турсун, балдарыңар күлүп турсун, силер күлүп тургула аялдар деп белгилүү акын Шайлообек Дүйшөев мырзанын айтканы бар.